Этот, по компьютеру проверял, там все. Да. Вы ваш. Там же стоять нельзя. Там никому стоять нельзя. Нельзя. Категорически нельзя. Пожалуйста, ваш паспорт. Проходите вы сюда. Проходите. Лицом вниз. Вниз. Все, спасибо, пожалуйста. Здесь вообще никому нельзя Все стоять. хорошо. Сохраняйте дистанцию, пожалуйста. Все сидите, молчите. Нельзя, категорически нельзя. Следующий, пожалуйста. Если кто-то снимет или. Вот сейчас уходили к нам. Уходили, это намек это, уходили. Нет, не намек. Ну это а что? Нет, она не уже. Не надо, не надо. Я же вас прекрасно знаю. Мы друг друга прекрасно. Что за это темно? Ну, Хорошо, сколько ушли можно? уже. Как это учтем? Вот смотрите, зачем вы поставили их туда? Ну, будь. Ну, стыдно, просто стыдно, ну, стыдно. Соседка моя, ну, так не делается. Я понимаю, что вы квартальная. Огромная ответственность на вас. Но нельзя так, нельзя насиловать людей. Просто они, наверное, не ушли. Как это не ушли? С двух сторон стоят. Эки жактан туруп алып карап турат там. Дархан Кимсанбаевич, кыргызча айтып койсуз, кандай мыйзам? Но муну көрүп атасыңар да, кандай кылган. Квартальный карап турат, ал белги берет. Экөө эки жактан карап турат. Карап туруп, карагандай болуп туруп. Бүт баары көрүнүп турбайбы, ким кандай добуш берип атканы. Уят эмеспи, эжеке? Уят да ошо. У меня. Уят да, эжеке. Үчүнчү жолу шайлоо өткөрүп атасыз, ушундай кылып өткөрүп атасыз. Уятпы дейм. Участковыйлар өткөрөт да Бишкекте. Правильно, они там. А сиздин эмне тиешеңиз бул жерде, эмне катышыңыз бар? Эмне катышыңыз бар сиздин бул жерде? Вместе? Не. Я смотрю жителей, кто приходит. Не надо, не надо, не надо. Сиз квартальныйсыз, квартальный болуп иштеш керек. Уят дейм, ушул жерде туруп алып там прям. Что за надзиратель? Зачем вы меня сейчас? Не Ну, надо потому меня что так, снимать. потому, вот. А как это не надо снимать? Как не надо снимать? Ну, ол туруп алат там, уходи, уходи. Кем же Что уходи? вас так заставляет агрессированно? Ну, потому что с двух сторон, вот, по метру стоят. Ну вы Вот, там вот. скажите тогда, что вы сейчас меня так мешаете? А эмне силер экөөңөр сүйлөшүп алып иш кылып атасың? Не надо мне, я вообще туда отношения не имею. Вот Совсем не имею. акыркы соңку шайлоолордун бүт баарын акмагын чыгарган ошол квартальныйлар болуп атасыңар. Спасибо. Негизи шайлоонун адилет өтүшүнө ишенесизби? Шайлоонун ушундай жок, өзүңөр көрүп атасыңар да. Анан кантип адилет өтөт деп айтат. Мына ошо квартальныйлар мындай бир көрүп атасыңар эмне кылып атканын. Ал айтат: кач, бекин, кел. Мына ушулардын баардыгы, мына карагыла. 1 метр эмес, караңыз, жарым метр, ана көрүп турат мына. Баары көрүп турат. Себеби убада алган булар. Канча кишини алып келип берет, кимге добуш берет. Анан кандай адилет? Бүгүн кимдер менен келдиңиз? Анан ушундай чатак болсо, бул менин чоң уулум, бул менин кичи уулум. Жакшы эмес, жакшы эмес, эже, жакшы эмес.